кебир агайдар ойлойт чыгар. Бирликтер бул даражага калыгы кайдан жетти? Бурун көрүм көрүм дей келип, бирден жарыкты кылган калай деп. Бурада жолдоштор иш кандай бурун жасырынан иш жок, баштасы жок. Сонда биз асыратып көңүлдү мына анталандыруу шаратына бөлүнөт. Анталандыруу шаратына. Сөйтүп дагы төл алым науканы барысында мынаки бир маманыбыз айтты, башыбыз баса тектер, өзүнө баштап чапандарды алып барып, төрдүн натыйжесин сүйлөшкөн жокпуз. Мына бурада biz ıntalandırma sayesinde kömür gördük. Mendeki 160'dan yukarı töl aldık. Birinci 80% kozlamasak da birinci orunga çıkan şofanga 5 bölme turgun isap oldu kesebilir. Ekinci orunga 4 bölmeli, üçüncü orunga 3 bölmeli. Odan geyinki 150'den yukarı alınan şofanlarga biz deyik. Her yılının gün çıkan, kendine çıkan yılının baylanısında avtomaşinler traktörü belirge etmeyi sapta oldu. Mendeki sonun neticesinde biz 203'ten yukarı dengeyle ketip oturumuz mendeki. Sonunda şofanlarımız birbirine çağırsın. Бир-бирине мынакей сот жарыстын туун жогору көтөрүп сага жетип отур. Сактын өзүнө 181'ге жетип отур мынакей. Сосын сонда бул жумуштун жүргүзүүдүн бир стили сонда 1% чыгым 1% чыгымды эсептеп, бир көрүшүүндө эсептеп. Сонда сондай даражанын мисалы солар сол жигиттердин алдында сонун максат этип койсоңуз, бул ишим сизге 13 жыл чарбашка кайта тартып кетип кирип жатат. Ош жагын эскертип жигиттер менен акласып берди. Сосын мынау экинчи маселе бәрибиз де адамдын баласыбыз. Бирөөбүз кызмет иштеп, артыбызды сертер деп аттын жалын тартып мынып жүрмүз. Бирөөбүз шопан болуп жүрмүз, бирөөбүз басмын болуп жүрмүз, бирөөбүз ферманын маманы болуп жүрмүз. Мынакей шопан каумунун биринчи башчы болсун, коршу болсун, баары болсун, жан дүйнөсүн билип, сөйлөсүн, кылдын таба билүү керек. Мен өзүм шопан каумунун биринчи башында басып чыгарсам мынакей чарбашын жогору коюуга тийиш эмес. Өзүнүн жагдайы кандай болот болсо, шопанында мен осы шопандар менен бирдей мен, менин де максатым бүтүн бирдей мынакей, сол бир бакытта бир ниетте бир тилекте болотун болсо, тил табышып ауыз бүлгөн жумуш десе, алынбайтын камал жок, болбойтун сөз жок, бардык болот убактысында. Мынакей биринчи жагдай шопандардын жагдайын жасоо керек. Биз эми шарттар шопандардан атып тастайт деп аткан жокпуз, бирок дегенмен де колубуздан келген айтып тирликтин эли жагдайын жасап, осындай тирликтер аткарып жатырбыз. Сонуна кадар бул мал жыгалып болгондон кийин болсо да бунун жеми керек. Жемине кармоо деген тапшырыгыңыз болсо да билип болсуңар, азыресе биз бирлик ушундук кәсіпорында судун өтөөдүн кыйынчылыгына баарыбыздын көзүбүз жетип отур. Тогондарыбыздын баары бизге болсун, баарын дайындаганыбызды казыр болгон ишинде каргын өтүп болбой, осу тапшырыгын көрүп отурбуз азыр. Дегенмен де бирок сонун баарын жеңип отуруп, Кушкуройдун суун бир эки кашык үч кашыктан жогору айлоонун натыйжесинде азыр 100 гектарды ураган жүгөрү уластырып отурмуз. Содон бир болмогондо 30 центнер биздин өзүн балат болсо 100 гектарды суундан 300 тонна жемиз жүгөрүбүздүн даарын жыйнап алып келесе мал жемине пайдаланабыз деген деп отурмуз. Мына егин чарбачылыгы менен мал чарбачылыгы мурунтан осы мына бирлешип келаткандан осы төлдүн болуп келаткан деп айтып жатыр го жана дурус. 8 ай ортунда шопандар отур. 8 ай бизде болот. Ие. 8 ай бизде болот. Август айында барат. Жанагы койдун куйругу эш куйрук болуп селтеңдеп барат. Содан сол февралдын аягында айтпаса мына каңтар аут дейбиз, я февралдын аягында, я марттын аягында келет. Сосын тагы да кандай койлор? Барлык аналык койлор. Сондуктан биздин ой жаңагы мактанганыбыз эмес. Мынау тегистелген жүйөгө келтирилген жер жеп жатырбыз го. Сол мына бирликтердин табысына көп үлөсү бар. Мен жана осындай жана өзүбүздөн курулас болуп аткан жана ким Зәкен идеологияны башкарат. Эптеп өкпөбүздө бар. Осында биздин мына президиумда ненин кырыш чарбачылыгынын башчыларынын бирөө жарымы. Ия, сосын не бригадирлери мен айтар эдим осы малчылардын бирөөгө биз баарын кайта бир жакшы деле сөздөй жатып малчылардын көбүсү не жетчиңдей биздин бригадирлер бригадирлер жасайт. Ия, сондуктан мен айтар эдим сондо жанагы кимге Әжібеков жолдошка болсун дагы алдымен осы элдер менен мына бизден кырыш бригадирлери чакырып конак кылып ошол жерде отургузса бул мындай сайын жарашып турар эди. Сондуктан сондуктан мен айтатыным мынакей мына осындай байланысыбыз күчөйө берсин. Сура Thank you.
Toylarınız kutlu olsun diye.